мамлекет башчысы Сооронбай Жээнбеков Кыргыз-Россия өнүктүрүү фондунун 80% ашыгы айыл жерине, анын ичинен 50% ашыгы айыл чарба тармагына багытталып жатканын белгиледи. Ошондой эле Айыл Банк, РСК Банк жана Кепилдик фонд ачык акционердик коомдорунун ишмердигинин негизги басымы аймактары жана айыл чарбасын каржылоого жасалып жатканын айтты. Бир эле Кыргыз-Орус фонду 25,5 миллиард сомго жакын кредит берди. 1990 кредит берди. Ошонун 82% элет жерине мына буруп атабыз. 55% айыл чарбасына кайра иштетүү жана агроөнөржай комплексине мына буруп атабыз. Мына быйылкы жылы 7 айда 2 эсеге көбөйтүп, ошонун көпчүлүгү мына элет жер долбоорлор элет жерине кетип атат. Мурунку башкы прокурор Индира Жолдубаева карата 1-май райондук соту баш коргоо чарасын тандады. Бул маалыматты бүгүн 22 августта Ички иштер министрлигинин басма сөз кызматы билдирди. Ага карата үй камагы чарасы тандалган. Кылмыш иш Азиз Батукаевдин абактан мыйзамсыз бошотулуп, өлкөнүн аймагынан чыгып кетишине байланыштуу. Учурда Ички иштер министрлигинин тергөө кызматы Азиз Батукаевдин ишине байланыштуу тергөө иштерин улантып жатат. Сотко чейинки өндүрүштүн алкагында 20 августта Индира Жолдубаевага Жазык кодексинин 43 берененин 4 бөлүмү, 319 беренин 2 бөлүмүндө каралган кылмышка шектелип жатканы билдирилген. Украинанын Одесса шаарында мыйзамсыз кылмыштуу топко мүчө деп шек саналган кыргызстандык жаран кармалды. Бул тууралуу Украинанын чек ара кызматынын расмий сайтында кабарланды. Маалыматка ылайык, 20 августта Туркиядан учак менен 24 жаштагы кыргыз жараны Одессага учуп келген. Аэропортто текшерүү учурунда анын куралдуу кылмыштуу топтун мүчөсү катары Интерполдун тизмесине киргени аныкталган. Кылмышка шектүү 2 жылдан бери Кыргызстанда издөөдө жүргөн учурда кармалган келин Украинанын улуттук полициясына өткөрүлүп берилди.